жаңы жедил бүгүнкү битем байрамына арналган кандай бизге белектери бар экенин угалы э балдар. Кана көңүл коюп тынч отуруп эжекенин айткан сөзүн угабыз. Эмжанган демесе балдар, бүгүн кандай күн экен? Китеп күнү. Китеп күнү. Мына туура айтасыңар, 23-чү апрель өткөн дүйнөнүн китеп күнү экен. Мына жерде силердин колуңардан жаралган ушул китептерден алынган, жомоктордон алынган, каармандардын чагылдырган сүрөттөр турат. Силердин бул сүрөттөрдөн жомокторду жакшы көрөрүңөр бардыгын биз силерден сурабай туруп эле түшүнөт экенбиз. Анткени жалаң каармандардын баардыгы жомоктор каармандар экен. Анда эмесе балдар, мен силерге жомок окуп берейин ушул майрамдар менен деп. Артынан жакшылык карап жомок экен. Илгери бир кичинекей кыз болуптур. 8 жашында ата энесинен айрылып томолой жетим калыптыр. Эскирээк көйнөгү менен бир байлам жоолугунан башка кийими, ичээрге тамагы жок кыз эл кыдырып кайсы суроого аргасыз болот. Бир күйүмдү киши ага каткан нан берет. Аны эмесе балдар, күйүмдү дегенди түшүнөбүзбү? Оорукер, кайрымдуу э. Мына ошол киши нан берип атат кызга. Кыз эшиктен чыга бергенде бир аксакал жолугат. Кызым, курсагым аябай ачып жатат, наныңдан берчи дейт. Эмне болот деп ойлойсуңар? Кыз нанынан берет. Кыз нанынан беретпи? Кыз кандай кыз экен? Ошондой ойлойсуңарбы? Ооба. Анда эмесе уланталы э жумогубузду. Алыңыз ата, аш болсун дейт да кете берет. Караңгы түшүп көз байланган кезде алдынан бир жаш жигит чыгып, башым үшүп баратат, таң атырган бирдеме берчи деп өтүнөт. Таң атырганды кандай түшүнөбүз? Байлай турган, байлай турган. Кыз башындагы жоолугун берет. Ал андан ары карай жөнөй бергенде ары жагына, бери жагына жылдыздар чачырап, күмүш тыйындар айланасына толо баштайт. Бирөөгө кылган жакшылыгың эртеби кечпи кайрылып өзүңө келет деп сөз бекер айтылбаптыр. Мына ушундай жакшы жомок экен. Жакшылык кайрылып келет дегенди кандай түшүнөбүз? Бирөөгө жакшылык кылсаң, ал жакшылык сага да тең. Аязама, жакшы балдар келсиңер тыла. Дагы кандай ойлойсуңар? Кыз жакшылык кылдыбы? Ооба. Эмне кылды? Жомокторгон берди, өзү кийим. Апа, апа, бүгүн деген Алиянын туулган күнү экен, эмне белек апарабыз? Ой, кайсы Алия? Могу кошунатчы. Аа, биздин жаныбыздагы эме? Ооба. Азыр анда. Китептен ашкан кымбат белек жок, балам. Китеп алып барып бер. Чоң рахмат апаке. Эле. Алия, туулган күнүң менен сени куттуктайм, бул сага. Рахмат. Туулган күнүң менен Алия, бул сага алып келдим. Чоң рахмат. Алия, мяс. Сага китеп окуган. Сага туулган күнүң менен. Рахмат силерге. Апаке, караңызчы, кандай чоң китептерди алып келген. Бизге китеп окуп бериңизчи. Кама алтындарым. Сонун китептер турбайбы? Келе кой, келгиле силер. Аста мени мышыкты окуп бериңизчи. Келе кой анда, силер жакшы окуп тургула э. Түшүнгөнүңө тана мага айтып бересиңерби? Ооба. Бир мышык жер кезип жүрүп, өлүп жаткан арстандын жанындагы күчүгүн таап алып, бооруна кысып, эмизип, асырап алат. Күн артынан күн өтүп, арстандын күчүгү чоң арстан болуп жетилет. Өз тамагын өзү таап жей баштайт. Бир күнү жерге тамагы жок калган арстандын карды аябай ачат. Ошондо арстан өзүн багып чоңойткон мышыкты жемекчи болот. Мышык анын жаман оюн билип алып, андан мындан бир тийип бактын башына чыгып кетет. Ой, ак сүтүн берген энекем, тууган энемден да ысыксың,
Билген нерселериңдин баарын үйрөтүп, ушул бакка чыкканды неге үйрөткөн эмессиң? Дейт. Мышык анда. Мен сага болгон акылымды үйрөттүм, бирок бир өнөрүмдү үйрөткөн жок элем. Аным акыл болуп тур, деп дагы өйдө чыгып кеткен экен. Уктуңарбы? Кандай сонун жомогу экен? Жаттыгы жомогу эмне жөнүндө экен? Кана эмне жөнүндө экен? Кимдер айтып бересиң? Ilgari bir mışık eşikte jürse ölüp jatkandar arstan tığırtanın janında kişineki bagasın görüttü ana alıp emizi asırap bagan çoğalganda al arstan özünde tamak tap jeep emet katkan mışık anda karıp kalat anın arstan tamak tap bagan ey mışıkta jeyisi gelet mışık anı sesip bakka çeyip ketet arstan bakka çıkalbay enike bay süt сүтүңүздү эмизип бактыңар барымага үйрөтөр а эмне үчүн бакка ошол бакка чыкканды үйрөткөн жок элеңер десе болсо мен сени айбалам ай мен сени бактым сен анткени сенин ушундай кылаарыңды билгем деп бактын дагы үйдө чыгып кетет азаматы